Мамлекет толук бойдон жардамды берет. Ал жардамдын баардыгын, кандай жардам берет, үйү бузулгандарга, соодасы бузулгандарга кандай жардам берүү боюнча биз чечимди чыгарып, бүгүн штабта айтабыз. Частный Макулбу? базардагыларгачы? Ошон үчүн сабыр кылып туруңуздар. Эми бул бөөдө кырсык, келген бөөдө кырсык. Сабыр менен жүрсөк, баары бүтөт, баары акырын ордуна келет. Макулбу? Тынч болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Бизге ийгилик дайындап. Жол бериң. Атайын бериң. Жеке чыгып. Апага жардам берейли, болду. Эми мына кызды, эме, ким? Эне, муну кызым берген. Ол кыз. Жакшысызбы? Эмне болду, кызыңыз үйдө атат? Балаларым алып кетти ошого мен. Жардам берейин. Макулбу? Сиз мына ыйлабаңыз, кызым. Акырына чейин жеткидей болуп текшериңиздер. Кудай кааласа. Кана, кызым? Вот ана кызым, красавица. Ыйладың эле, а? Эй, апаңды жакшы көрөт экенсиң, а? Апаңды жакшы көрүп, апаң үчүн ыйладың эле, а? Мына, көрдүңбү, апаң ыйладың эле, сага Кудайым берип атат. Хорошо? Келиңиз. Мына, мынау 200 000 акча сизге. Макулбу? Анча-мынча кетирген расходторуңузду эме кылып алыңыздар. Саган мына, мынау собачка. Мына. Так, так. Опа. Давай, а, кызым, жакшы жүр. Сен чоң кызсың, а? Молодец, кызым. Эки кызыңыз барбы? Үйүбүз жок. Жок, эми анын баардыгын эмеге, менге кайрыласаң, азыр биз ипотечный кредитование кылып үй салып атабыз, ошол жерден үй алып калсаңыз, Кудай кааласа. Сиздерге окшогон кыйналгандарга беребиз, макулбу? Велосипедти сен мына кичинеси минесиң, макулбу? Чоңураагын сен минесиң. А? Саламатты болуңуз, ден соолуктуңуздар, жакшы жүрүңүздөр, э? Болду. Ишиңизден ийгилик болсун, а, кызым? Ай, молодец, молодец. Давай, жакшы. Рахмат. Тынч болуңуз, жакшы жүрүңүздөр. Рахмат, чоң ыраазычылыгымды билдирем. Ушу көптүн катарында дагы көп ыраазычылыгыбызды айтабыз. Эми ушу кыздарымдын дагы немеси, рахматтарын айта чоң 5-10 сомдой тапчикеден тиричилик кылып жүрдүк эле. Эми азыр карызыбыз бар, тапчикеден деле эч балябыз калбады, агып кетти баардыгы. Ушинтип кайрылдык. Башка ушу эки балам багыш кыйын экен. Ушу ака укабыздын үйүндө тиричилик кылып жашап жүрөбүз. Башка үйүбүз жок, эрим жок. Канча сомдук товар болчу товарыңыз? 600 000дик товар эле. Башка ошо күнүмдүк тиричилигим ошол эле.